Дайыны жок эле ар бир эле адамга барып, үй бүлөңдүн ичиндеги жан дүйнөңдө сырыңды айта бербегин. Анткени ал сыр сенде турган мезгилде сыр сенин кулуң болот. Качан аны сен башкага айтканда, сен анын кулу болуп каласың. Жан дүйнөңөрдү баарын ар кимге төгө бербегиле. Анткени себеп ал акыр түбү алып барып туруп сенин башыңа тиген балта болот. Тилиң ыргыбайт, башың ыргыйт. Бүгүн оор, бир аз сабыр кылып койсоң, эртең жеңил болуп кетет. Бүгүн жеңил болуп атат, эми коркуп туруш керек, аркасына бала келип калбаса экен деп. Кыргызча айтканда, дөөлөт тоголок, мээнет жалпак болуп, ылдый түшүп, мындай айтканда, ылдый болуп алып, Кудайдан коркуп, ушуга шүгүр, я Алла, ушуну менден алып салба деп туруш керек. Мына ушундай. Демек, эмне экен, биздин мусулманчылыгыбызда чагымчылык жок.